Kıyasbek Sakibayev Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын ревматологу. Бүгүнкү күнгө чейин 50'den ашуун эмгектин автору болууга жетишти. Анын 22'si усулдук колдонмолуусу эко рационализатор. Өзүнүн кесипкөйлүгүн көрсөтүп, калктын саламаттыгына заман талабына жараша кам көрүүдө. Медициналык жабдуулар тарабындагы алгылык тесттер албан бизде. Себеп дегенде акыркы жылдары ошо биздин облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасына Япон элинен Çet memleketlerden şu grantlık negizde en jaңы zamanbap rengen aparatlar jana angiografiya aparatı jaңы ülkedögü ошондой эле операциялык бөлүмдөрдө медициналык шаймандар менен тейлөө камсызды өтө жогорку деңгээлде жүргүзүлүп келет. Талыкпаган эмгегинин арты менен жогорку мамлекеттик сыйлыкка ээ болгондордун катарында Маналы Саркулов бар. Ал 30 жылдын ичинде жол кыймылынын коопсуздугу боюнча бир топ реформаларды жасай алганы менен белгилүү. İçki İşler Ministerliğinde şu yol kıyımı koopsuzluğu bağıtında buna 30 yıl kalendarlık 30 yıl işteptirmin. Oşol 30 yıldın içinde oşol bayağı özü üstün tarmak boyunca degel oşu koomdu koopsuzluk yol kıymalından koopsuzluğu boyunca bir top bayağı jasagan reformalar var. Men anın dağı oşu aytıp ketkim geledi. Oşonun menen birge buna ölkö başçılarına oşol bayağı sıylıkka körsötkönlörgö terең ыраазычылык билдирип кетмек мин. Себебиден oşu эмгекти баалаган бул өтө чоң бир жакшылык болсо керек. Ошон үчүн ыраазычылык айтам. Ийгилик жаратуу вакытты тандабайт. Айдын Отурбаева 20 жашында спорттун чебери болуп, кийинкеле жылы футболдук мектебин ачууга үлгүргөн. Бул ийгилиги көз жазында калган жок. Вот уже 4-й год. Футболдук мектептин негиздөөчүсү жана жетекчиси болгонума 4 жыл болду. Эмгегимдин бааланганы абдан жагымдуу болуп турат. Татыктуумун деп эсептеймин. Президент Садыр Жапаров эмгектин бааланышын айрыкча коомчулуктун мамлекеттин кызыкчылыгындагы ишмердүүлүккө баа берилиши таманакы маңдай тердин акыбетин кайткан экенин белгиледи. Кандай учур болбосун, мамлекеттин кызыкчылыгын көздөп, өз иши менен салым кошуп жаткан жарандарга мамлекет дагы тиешелүү деңгээлде кам көрө билиши кажет. Бул бийлик менен элдин ортосундагы ишенимди бекемдөө менен бирге өсүп келе жаткан муундун өз эли жер үчүн берилип кызмат кылуусуна мыкты өбөлгө болуп саналат. Айрыкча азыркы учурубузда өнүккөн Кыргызстанды курууга багыт алганыбызда өз таланты, өз мээнети менен өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуп жаткандардын демине дем, күчүнө күч кошот деп ишенем. Мекендештердин эмгеги акыйкат бааланып, мамлекеттик сыйлык наамдарды алып жатышы жалпы коомчулук сыймыктана турган окуя. Өлкөнүн эгемендик күнүн белгилөө менен жыл сайын өз тармагынын кыймылдаткыч күчүнө айланып, өлкөнүн жалпы өнүгүүсүнө салым кошуп жаткан атуулдардын эмгегин мамлекеттик деңгээлде белгилөө салтка айланып баратат. Айпери Саматкызы, Азамат Жапаков, Алатоо 24.